Президент Садыр Жапаров улуу жеңиш байрамы менен кыргызстандыктарды жана ардагерлерди куттуктады. Акылбек Жапаров улуу атамекендик согуштун ардагери Асбек Жумашевтен кабар алды. Жол эрежесин бузуудан мамлекетке 170 миллион сом өндүрүлдү. Президент Садыр Жапаров бүгүн 9 майда кыргызстандыктарды улуу атамекендик согуштагы жеңиш күнү менен куттуктады. Улуу атамекендик согуштун ардактуу ардагерлери жана кымбаттуу оорук эмгекчилери, урматтуу кыргызстандыктар, фашисттик баскынчыларга каршы улуу атамекендик согуш бүткүл адамзаттын тагдырына таасир эткен тарыхый окуя. Мына ошондуктан 9 май улуу жеңиш күнүнүн мааниси зор. Айрыкча бир туугандай бир катарда туруп душманга каармандык менен бетме-бет чыккан элдер үчүн бул дата өтө маанилүү. Биз жер жүзүндөгү бакуат жашоо үчүн кан майданда курман болгон мекендештерибизди эч качан унутпайбыз. Улуу жеңишке жетүүдө кыргызстандыктардын салымы зор деп башыбызды бийик көтөрүп жүрөбүз. 150 миңден ашуун командирлер жана жоокерлер фашисттик баскынчылардын мизин кайтаргандыгы, баатырдыгы жана каармандыгы үчүн орден медальдар менен сыйланганын, алардын арасында даңк орденинин толук кавалерлери болгонун, 70-ден ашуун унуна Советтер Союзунун баатыры наамы ыйгарылганын жыл сайын сыймыктануу менен белгилеп келебиз. Ата журтун жанынан артык көргөн жана мекендеп жанын берген бардык маркумдарга башыбызды ийип таазим кылабыз. Урматтуу мекендештер, Кыргызстанга эмес, бүткүл совет элине тынчтык тартуулаган биздин сыймыгыбыз. Жергебизде тынчтыктын ыры жаңырып, молчулук, токчулук болуп, элибизди ынтымак ырулоп, асманыбыз ар дайым ачык болсун. Улуу жеңиш күнү кут болсун. Майрамыңыздар менен, деди президент Садыр Жапаров. Орусиянын президенти Владимир Путин президент Садыр Жапаровту жана Кыргызстандын ардагерлерин улуу жеңиштин 79 жылдыгы менен куттуктады. Орусия жана Кыргызстан элдери үчүн бул майрам көөнөрбөс мааниге ээ. Сансыз курмандыктарды жана оор кыйынчылыктарды туудурган нацисттик баскынчыларды талкалаган аталарыбыздын жана чоң аталарыбыздын фронттун жоокерлери менен ооруктун эмгекчилеринин элесин ыйык сактайбыз, деди Владимир Путин. Ошондой эле Кыргыз Республикасында жашаган улуу атамекендик согуштун ардагерлерине ыраазычылык сөздөрүн жана бекем ден соолук, бакуатчылык, узун өмүр каалоолорун билдирди. Муну менен катар президент Садыр Жапаровту жана ардагерлерди Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев, Азербайжан президенти Ильхам Алиев, Түркмөнстандын өлкө башчысы Сердар Бердымухамедов, Беларусь президенти Александр Лукашенко, Тажикстан мамлекет башчысы Эмомали Рахмон, Казакстандын биринчи президенти Нурсултан Назарбаев, ошондой эле Россиянын коопсуздук кеңешинин төрагасынын орун басары Дмитрий Медведев куттуктады. Бүгүн 9 майда министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров улуу атамекендик согуштун ардагери Асбек Жумашевтен кабар алды. Ардагерди жеңиш күнү менен куттуктап, анын көрсөткөн эрдигине, кайраттуулугуна жана баатырдыгына ыраазычылык билдирди. Өлкө башчы Садыр Жапаровдун атынан ардагерге президенттин фондунан бөлүнгөн 100 миң сом акчалай сыйлык тапшырды. Асбек Жумашев 1924 жылы Чүй облусунун Аламүдүн районундагы Кызыл Берлик айылында туулган. 1942 жылы армияга чакырылып, ардагер 2-нче даражадагы атамекендик согуш ордендери жана юбилейлик медалдар менен сыйланган. Кече 8 майда жеңиш күнүн отурлай ички иштер министринин биринчи орун басары Адилбек Бийбосунов жана ИИМдин кадрлар башкармалыгынын жетекчиси улуу атамекендик согуштун ардагери Туркен Акун Бейшенбаев менен тылдын эмгекчиси Чоюнбек Сагынбаевка барышты. Коноктор улуу жеңиштин ардагерлерин чын жүрөктөн куттуктап, аскердик эрдиге жана улуу жеңишти багындырууга кошкон жеке салым үчүн ыраазычылык билдирди. Келгендер ардагерлерге гүл жана белектерди беришти. Достук маекте улуу муундун өкүлдөрү өмүр баяны менен бөлүшүп, согуш мезгилин эскерип, камкордугу жана көңүл буруусу үчүн ыраазычылык билдирди. Жыл башынан бери Кыргызстандын аймагында 372246 жол эрежелерин бузуу фактылары аныкталып, мамлекеттик бюджетке 170 миллион 75395 сом өндүрүлдү. Ошондой эле ар кандай жол эрежелерин бузгандыгы үчүн 31690 уна айып куру жайына токтотулган.
Башкармалыктын башчысы Жеңишбек Жоробековтун жетектөөсү менен жер-жерлердеги жол коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын башчыларынын катышуусунда 4 ай аралыгында аткарылган иштеринин жыйынтыгын чыгаруу, жол кырсыктарынын алдын алуу жана жайкы туристтик мезгилге даярдануу боюнча ыкчам кеңешме өткөрүлүп, өздүк курам арасында тартип жана мыйзамдуулукту сактоо багытында бир катар талап тапшырмалары коюлду.